Саламатсыңар балдар. Улуу инсан Исхак Разаковдун 110 жылдыгына карата мен таза болсом, сен таза болсоң, коом да таза болот деген темадагы онлайн тарбиялык саатыбызды баштайбыз. Бүгүнкү сабакта биз Исхак Разаковдун өмүрү, ишмердүүлүгү менен таанышуу менен биргеликте анын учкул сөздөрүн турмушта колдонууга, патриоттулукка, чынчылдыкка, адилеттүүлүккө тарбияланабыз. Исхак Разаков 1910 жылы 25 октябрда Лелик районундагы Корусон айылындагы шахтердин үй бүлөсүндө төрөлгөн. 3 жашында энесинен, 8 жашында атасынан айрылган. Ходжент шаарында Ленинабад балдар үйүндө тарбияланган. Ташкенттеги мектеп-интернатта билим алып, 1929 жылы Ташкенттеги педагогикалык техникумду, 36 жылы Москвада пландоо институтун бүтүргөн. 45 жылы Кыргыз СССР министрлер кеңешинин төрагасы. 1950 жылдан 61 жылга чейин Кыргызстан Компартиясынын Борбордук комитетинин биринчи катчысы болгон. Келгиле балдар, Исхак Разаковдун ишмердүүлүгүнө арналган бир нече видеолорго көңүл буралы. 1948 жыл балыкчы шаары салтанаттуу түрдө жаңы төшөлгөн темир жолуна келген алгачкы поездди тосуп алды. Ири объектинин ишке берилишинин урматына майрамдык иш-чарада жергиликтүү тургундар, куруучулар жана элдик комиссарлар кеңешинин төрагасы Исхак Разаков катышат. Кичинекей тоолуу өлкөнүн жетекчиси жаңы темир жолунун жаралышына өзгөчө көңүл бурган. Курулуш иштери 8 жылдай жүрүп, согуш маалында да өтө катаал шарттарда да токтогон эмес. Бул тоо капчыгайынын сейсмо кооптуу аймагында жол салуу өзгөчө тажрыйба эле. Курулуш иштеринде 10 миңдеген эмгекчилер катышкан. Мындай эрдикке аларды шыктандырып турган Кыргызстандын өкмөтүнүн башындагы Разаков эле. Жыл жарым кылымдан ашык убакыт мурун Кыргыз СССРинде улуу Кыргыз жолунун курулушу башталат. Келечектеги Фрунзе Ош унаа жолун куруучулар дал ушинтип аташкан. 10 миңдеген жумушчулар, саперлор, бульдозеристер жетүүгө татаал тоолорду тешип, көпүрөлөрдү төшөп, граниттик аскаларды жардыруу менен республиканын башкы трассасын салышкан. Иш республиканын көрүнүктүү жетекчиси Исхак Разаковдун тыкыр көзөмөлүнүн алдында жүргөн. Борбордук комитеттин биринчи катчысы бул жолсуз Кыргызстандын келечеги жок экенин жакшы түшүнгөн. Төө ашуусунда 3 чакырымга созулган тоннель казылды. Бул ишти Москвалык метрополитенде кургандар аткарышты. 11 жыл өтүп Бишкек-Ош жолу колдонууга берилди. Чалкыган Фергана өрөөнү бөлүп турган өлкөнүн эки бөлүгү Разаковдун аракети менен улуу Кыргыз жолу аркылуу бирикти. Жылдардын башында Хрущевдун убагында Исхак Разаков төбөлдөрдүн каарына калат. Токумачылардын чуулгандуу иши анын бардык жетишкендиктерин сызып таштайт. Разаковду да паракорлукка, эл аралык тилектештигинин аздыгына, катуу катачылыктарга айыпташат. Кыргызстанды курууга бүт өмүрүн арнаган адамдын изине түшөт. Анан Москвадан бир майда кызмат беришет. Ал 79 жылдын мартында мекенинен алыс бөтөн жерде көз жумган. Разаковдун иштеринин актыгы кийинки жылдарда гана далилденди. Көз өткөндөн кийин. Сен таза болсоң, мен таза болсом, коом да таза болот. Исхак Разаков. Анын башкаруусунун алдында курулган темир жол ал убакта жаралган энергетика, өнөр жай жана инфраструктура объектилери менен катар ушул күнгө чейин Кыргызстан калкына кызмат кылып келет. Разаковдун өлкөнүн өнүгүүсү үчүн кошкон салымы азыр баа жеткис деп айтып келишет. Уул кыздарыбызга, урпактарыбызга керес барктагыла. Бул биздин тарых, бул биздин мурас.
Разаковдун сыйлыктары: 2 рет Ленин сыйлыгы жана 2 жолу эмгек кызыл туу ордени, Улуу ата мекендик согуштун 1-даражадагы ордени, Кызыл жылдыз ордени жана көптөгөн медалдар менен сыйланган. 2016-жылы Кыргыз Республикасынын баатыры наамын ыйгарган. Жубайы Рауза Ибрагимова менен Эльмира Эркин Эмиль аттуу уул кыздарды тарбиялашкан. Исхак Разаков кызматынан алынгандан кийин мамлекеттик пландоо комитетине которулуп, ал жакта 69 жаш курагында 1979-жылы 18 мартта Москвада дүйнөдөн кайткан. 2000-жылы кыргыз коомчулугу Разаковдун сөөгүн Бишкекке алып келип, аларча мамлекеттик көрсөтүүнү сый-урмат менен жерге берди. Деген сени менен мен, сен ак болсоң, мен ак болсом, коом да таза болот. Бүгүн бүткөрүүгө мүмкүн болбой турган иште эртең бүткөрүш үчүн аны дал бүгүн пландаштырып, бүгүн ойлонуу зарыл. Ак иштеген адам акыры жамандык көрбөйт. Бай жашоого болот, бирок өрнөктүү жашоо кыйын. Калыс кызматкер болом десең, тек сактаба, калыс бол. Уйку таттуу, эмгек андан да ширин. Мен эмне иштеп, эмне бүтүрдүм, ким үчүн эмгек кылдым, эл калыс. Касташуудан кач, бирок адилдиктен тайба. Өлүм болсо татаал, туулдуң өлдүң, өлбөй калуунун жолу барбы? Ал эмгек. Эмгек гана адамды түбөлүк жашатат. Исхак Разаков. Өз учурунда анын замандаштары анын эмгектери жөнүндө жогору баа берген. Исхак Разаковдун Бишкектеги үйү музейге айланып, анын ичинде 2000ден ашуун экспонаттар бар. Алардын көбү архивдик документтер жана буюмдар. Исхак Разаковдун бүгүнкү күндө Лейлик районунда Разаков атындагы айыл, орто мектеп, эс алуу жайы, отряд, музей жана Борбордук аянтта анын айкели тургузулган. Улуу жол башчыбыз Исхак Разаков көзү тирүү болгондо быйыл 110 жашка толмок. Бул юбилей 2020-жылдын 25-октябрда республикалык деңгээлде белгиленгени турат. Улуу инсан Исхак Разаков атабыздай болуу үчүн эмне кылуу керек? Албетте күчтүү, калыс, көрөгөч, аракетчил, адамгерчиликтүү, эмгекти сүйө билүү, эл камын ойлоо керек. Бул сапаттар болсо, силердин да Исхак Разаковдой улуу инсан болушуңарга тепкич боло алат деп ишенемин. Ушуну менен сабагыбыз аяктады. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат.